Алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мусулман бир туугандар, ыйык Рамазан айыңыздар куттуу болсун, кармаган орозолоруңуздар кабыл болсун. Биз, «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму, жылдагыдай ушул орозо календарьларын чыгарып сатуудабыз. Сатуудан түшкөн каражаттар биздин Бишкектеги балдардын онкологиялык ооруканасында дарыланып жаткан биздин наристелерге жеткирилет. Учурдан пайдаланып, ушул бизден календарь сатып алган мекендештерге ыраазычылык билдиребиз. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, үй бүлөңүздөрдө тынччылык, аманчылык болсун, ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар. Анан айта кетчү нерсе, Рамазан айында орозо фитирибизди кайсы жака жумшайбыз, кайсы жака которобуз десек турган болсоңуздар, биз ушул календардын түбүндө өзүбүздүн реквизиттерибизди калтырып койгонбуз. Ушул жактарга которсоңуздар, аманатыңыздар чыныгы муктаж болгон инсандарга жеткирилет. Биздин «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюмунун Рамазан айынын алдында уюшулган ушул акцияга жалпылай катышып берген биздин мусулман бир туугандарга жана ушул Москва шаарындагы чайханалардын ээлерине ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, бакубат жашоо, ден соолук каалайбыз. Тапканыңыздардын берекесин берген болсун Жаратканыбыз. Иштеген ишиңиздерге ийгилик, кардарларыңыздар көп болсун, соодаларыңыздар берекелүү болсун.